Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн кыргыз тили сабагы. Анда эмесе урчка дептер китебибизди алып сабакты баштайбыз. Бүгүн көтөрүлө турган темабыз көнүгүү машыгуу иштери. Көнүгүүлөрдү иштөө менен өтүлгөн темаларды дагы да болсо тереңдетип түшүнө алышат. Жалаң жана жайылма сүйлөмдөрдү көнүгүү иштөөдө табышат. Анда эмесе балдар көнүгүүгө барабыз. 273 көнүгүүдө бул жерде жалаң сүйлөмдөрдү айландырабыз. Биз жалаң сүйлөмгө айландырганыбызда мисалын карайбыз. Бала эмне кылды? Бала ырдады. Ландыш гүлдөдү деген сыяктуу. Кийинки сүйлөмдөрдү дагы мына көнүгүүгө карап иштеп толтурабыз. Анда эмесе 274-көнүнү карайбыз. 274-көнүгүүдө суроолорго жооп бересиңер, баш мүчөлөрүн табасыңар. Анда эмесе балдар үйгө тапшырма. 276-көнүгүү китебиңерде 136 бетте. Сүйлөмдөрдү жалаң сүйлөмдөргө айландырасыңар. Биз мурунку сабагыбызда айтып кеткендей, жалаң сүйлөмдүн баш мүчөлөрү катышат. Мисалы үчүн э менен баяндооч. Карайбыз. Мен кызыктуу китеп окудум. Жалаң сүйлөмгө айландырганда мен окудум. Ким? Мен. Эмне кылдым? Окудум болот. Мына көрсөтүп койгон мисалдардай кылып, үйгө тапшырманы иштеп, дептериңерге жазып, булгабастан сулуу кылып жибересиңер. Саламатта калгыла.